Кыргызстанда аялдарды 58 эмес 60 жашта пенсияга чыгаруу сунушталды. Социалдык фонд Кыргызстанда аялдардын пенсияга чыгаруу курагын 2 жылга узартууну сунуштады. Бул тууралуу аталган фонддун директору орун басары Гүлнура Жуматаева пенсиялык системаны реформалоо тууралуу парламенттик угууда билдирди. Анын айтымында Кыргызстанда пенсионерлердин 70% аялдар, башка өлкөлөрдө аял эркегине карабай баары бир куракта пенсияга чыгышат. Айымдардын жашоо курагы эркектерге караганда көбүрөөк. Алар эртерээк пенсияга чыгышат. Башка өлкөлөр эркектер менен аялдардын пенсияга чыгуу курагын теңеп коюуда. Мисалы, Европада баары эле 65 жаштан чыгат. Казакстанда дагы этап өтөбү менен өтүп жатат. Россия мамлекеттик кызматкерлерден баштады. Биз азыр теңөө жөнүндө сөз кылган жокпуз. Жок дегенде 2 жылга узартып 58 жаштан 60 жашка көтөрүүнү сунуштап жатабыз. Чынын айтайын, мамлекеттик кызматка эч ким пенсияга кеткиси келбейт. Айымдар 58 жашында да жаш эле, деди Жуматаева. Масалиев эч кимге эч нерсеге милдеттүү эмес, өкмөттүн эмне кереги бар? Элинин кызыкчылыгын көздөбөгөн эч нерсеге милдеттүү эмес, өкмөттүн эмне кереги бар? Мындай сынды Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев комитет жыйынында персоналдык маалыматтарды коргоо агенттигинин ишмердүүлүгүн карап жатып бийликке айтты. Кечээ Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов мамлекет жарандарга пенсия төлөгө милдеттүү эмес деп чыкты. Силер болсо жарандардын укугун коргойбуз деп жатасыңар. Силердин логикаңар каякта, деди Исхак Масалиев. Персоналдык маалыматтарды коргоо агенттиги президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен түзүлүп, Юстиция министрлигинин каттоого турган. Эми Жогорку Кеңеш анын ишмердүүлүгүн мыйзамдаштыруу, алардын иш-аракеттерин талкуулап жатышат. Агенттикке жетекчи да шайланган. Жетекчи Нурия Кутуева. Максаты жарандардын персоналдык маалыматтарын коргоо. Эл чындыкты билсин.